Дюймовочка. Мен ошол жерде иштесем, сен ошол жерде бийлейсиң. Ц менен сүйлөчү, э. Как вы говорите? Уговаривайте. Говорила. Кандай болот? У нас просто русский скончался. Вот Да. так. Он скончался. Говорят, Андрей Малахов с вами был. Парковкада иштеп калса. Саламатсыздарбы, урматтуу Улай ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Кайрадан сиздер менен мынакей жүз көрүшүп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Ал эми бүгүн болсо биз спорт ордосуна, Тамашоонун, Эгемен Клабтын, мындайча айтканда, экинчи көрсөтүүсүнө келип отурабыз. Буюрса, баарыбызды күлдүрүп, кубанычка бөлөйт. Ошол себептен ар бир минутада биз менен биргеликте болуңуздар. Всем привет, уважаемые дамы и господа! Сегодня мы находимся во Дворце спорта, и сегодня здесь снимается шоу «Эгемен Клаб». Уже вторая часть. Мен Эмилди даже Эмил деп коюм. Эмил деп коем. Эмил мындай. Эмил мына жана эмесиң десе, эмесиңби? Мына мен эмем. Мен ушундай эмем. Достор, алдыбызда лидер командасы. Азыр эле жаңы эле сахнага чыгып, тамашоону көрсөтүп келишти. Кандай болду сиздер үчүн? Аябай сонун болду. Зал жеңил экен, элге аябай жакшы кирдик, күлүп беришти. Эл аябай жакшы кабыл алды негизичи. Биз ойлогондой болду деп ойлойм. Мээнет кылдык эле, мээнетибиз кайтты окшойт. Кудай буюрса, кичине жеңилдеп калдык, жүк түшкөндөй болуп. Мээнеттеп калдыңыздар. Канча убакыт даярдандыңыздар? Анан негизи эле ушул тамашоолорду, элдерди күлдүрүү кыйын да. Жаңы тамашаларды кантип табасыздар? Ойлонуп эле, кадимкидей эле убакытты кетирип жазабыз, өзүбүз ойлонуп эле табабыз. Анан биз бул ачык эле айталы, бир 10 күн, 2 жуманын аралыгында даярдандык. Себеби биз мурдакы оюнда биз бир ай даярданып утканбыз. Анан кечээ биз Казакстанга барып, мындай түрк Туран деп коет го, түрк тилдүүлөрдүн кубогунда экинчи орунду алып келдик, лидер командасы. Анан ошодон келип даярдыкты анан баштадык. Ноябрдын 3-төрү, 2-лери баштадык окшойт. Бир 2 жума даярдандык да. Бирок ошол даярдандык, себебин кылдык, эми калганын жараткандан, татыктуу сууда. Ооба, мен ушуларга кошулам. Сиздер сахнада жанагы мас болбой туруп, мас образды аткарып атасыздар да. Анан жашоодо кандай болуп калат ошондо? Жашоодо 50-50дөн бастырып чыкканбыз негизи. Жок, биз ичпейбиз, чекпейбиз дагы, ичпейбиз дагы. Просто ошентип ойнош керек да, болбосо эмнени берет бизге? Ошентип ойноп утуш керек дегендей. Ооба. Келиңиз, анда кийинки катышуучуларга ийгилик каалап кетиңиз. Ийгилик. Бирок бизден кийинкилик. Так, сейчас команда «Лидер», вот только что выступили, мы заметили, как вы выступили, прям бегали от начала до конца, прыгали. Как вообще у вас отдышка? Да, отдышка у нас почти. Вот, ребята очень сильно устали. Хотел бы спросить, как вот только что мои коллеги сказали, что вы не курите, не пьете, не нюхаете. Точно не нюхаете просто? Не, вообще. Точно. Да? Откуда такая активность? Нюх, да? Да. Нюх-нюх. Ладно, а что вообще думаете, кто заберет первое место, 150 тысяч? Точно не знаем. Не, ну вы выступили так, что действительно, возможно, блин, у вас большие шансы взять эти деньги. А как вы их поделите между собой? 50, 50, 50. По 50 тысяч? 50, 50, 50. Ага. На что потратите? 50, 50. Может, на психолога после такого темпа? У нас уже есть психолог. А, есть? Да, собственный. Он сам психолог. Да. Между Он собой. просто псих. Я номер запишу. Не психолог, а псих. А, псих. У А нас вы энергия оба? Так, мощное дыхание, очень открыто. Мы по легкой атлетике, по шахмату. Все? А, по шахмату тоже? По шахмату. Да. Конь идет F4, а, D. Шучу. А, все, отлично. Ладно, мужики, удачи. Счастливо. Спасибо большое. Да. У нас просто русский скончался. Вот так. Он скончался. Говорят, Андрей Малахов с вами был. My name is Chicky, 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 Chicky. My name is Cha Cha, clap, clap, cha cha cha. Chicky, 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 clap, clap, cha cha cha. Chicky, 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 clap, clap, cha cha cha. My name is Boom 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 Boom. My name is Chicky, my name is Cha Cha. Chicky Cha Cha, Chicky Cha Cha, Chicky Cha Cha, clap, clap, cha cha cha. Достор, бул алдында азыр элдин балдары командасы. Негизи башка командалардан өзгөчөлүгү, өзү жалгыз чыкты. Жалгыз чыгып аткаргандыктын ордугу барбы, канчалык сизге? Ордугу жок, жеңил. Бирок досторум бар, сахнага чыкпай, сахна артында жардам беришет. Аларга чоң ыраазычылык билдирем убакыттан пайдаланып. Анан жалгыз ойногон мага жагат эмнегедир. Өзүңүздүн купуңузга толдубу ушул бүгүнкү чыгуу? Мага купулум аябай толду, аябай ыраазымын, эл жакшы тосуп алды. Негизи тамашоо деле бул өзүнчө бир билим жааты десек болот да. Бул жакта дагы өнүгүп, жаңы билимдерди алып туруш керек. Анан сиз өз алдынча кандай кылып даярданасыз? Балким, башка көрүүлөрдү көрөсүзбү же кантесиз? Канча убакыт бөлөсүз? Эми көбүнчө көп жакты көрөбүз, ким кандай, эмне жаңылык болуп атат. Дүйнө боюнча почти КВН бар да. А өзүбүзгө түшүнүктүү болгон тилдердеги КВНдерди бир сыйра көрүп чыгабыз, ким кандай жаңылык кылып атат, эмне болуп атат. Ошого карап, ким кылып аткан нерселерди ошодон башкачараак болуш үчүн биз өзүбүз башка нерсе ойлоп тапканга аракет кылабыз. Жакшы. Анан акыркы суроо болсун. Негизи өзүңүздү азыр мындай күлкүлүү бир сөз менен сүрөттөп кетсеңиз, бир сөз менен. Өзүм жалгызмын, бирок ичимде үчөө бар деген. Вы выступаете один, но в то же время вас много. Сколько вообще участников команды у вас в голове? У меня в голове максимум была рекорд семь человек. Семь человек? А. Ага. Потеете вы тоже за семерых, да, один? Да. Хорошо. А дома, когда вот готовитесь, у вас соседи как воспринимают? Не жалуются, то, что, блин, там семеро шумят? Я готовлюсь этот где-то там в панораме и там, А, вверхах где кто не видит, там я. Да, мало ли в психушку, там Да, опасно, да. Чтоб не забрали. И слышали про историю Билли Миллигана? Нет, не слышал. Да, советую этот фильм посмотреть, там 24 личности были. Ну, история не такая веселая, как у вас. Вот, желаем вам успехов, вам и вашей команде. Все, счастливо. Спасибо. До свидания, спасибо. Ыраазымын. Сиз ыраазы? Ыраазымын. Эл ыраазы болуп, 650гө. Кабайлоо керек. Правда. Келчи бери, ушул сага кечке албай жүрдүм эле. Көптөн бери сага эле автодон эле кимдери баардык досумдан эле кечке албай жүрдүм эле. Могу ц тамга сага мындай ц ц менен сүйлөчү. Комплектация эмес, комплектация. Комплектация. Сен эмес, цена. А цена тех хорошая. Талас. Алай көл. Сиз иштеген жер. Алай. Ат башы. Алдыңыздарда, достор, азыр эле Дордой командасы сахнага кирип чыгышты. Кандай болду, купулуңуздарга толдубу? Купулубузга билбейм, толбоду окшойт, себеби бардак деген нерсе бар, жестко бардак кетти, бирок кудайга шүгүр. Негизи мына ушундай адашып кеткен учурларда силерди ким куткарып кетет? Эч Робин Гуд келип куткарбайт, өзүбүз бир нерсе кылып чыгып кетиш керек болот. Айла жок, эми чыктык деп ойлойм, чыктык окшойт. Мандраж кармабаш керек, айтпаш, тарс тарс этип эле өзүң билип чыгып кеткен жакшыраак да команда мененчи. Бул биз стендап эмес да, биздики оюн да, командабыз да. Ошондуктан командабыз, бири бирибизди жөн эле сүрүлөп кетебиз. Футболдой да, бири бирин туура түшүнүп, пас пас берип туруп, анан болсо. Жакшы. Анан бул команданын өзгөчөлүгү бул жакта, мисалы, эң биринчиси элдин сүймөнчүлүгү болгон Дастан мырза, мыкты актер. Анан албетте бул жакта ырчысы дагы, өзүңүздөр көргөндөй, ырчы дагы бар, мобилограф дагы бар жана ошондой эле кичинекей биздин мектеп окуучусу дагы бар экен. Анан эки адам бар. Анан да. Бул тамада номер один. Ооба, тамада. Анан негизи Бул мунун звукачы десең. Чынында тамашоодо элдерди күлдүрүш кыйын да. Анан тамашоодагы бул өзүнчө бир билим, бир мектеп. Бул жака кандай даярданасыздар, кандай билимдерди аласыздар, башкалардыкын көрөсүздөрбү, кандай болот бул жагы? Мен эртең менен келдим, чынын айтайын. Макул. Негизи бизди көбү тааныбайт болуш керек, тамашоочу, КВНщик катары. Негизи биздин могу балдар менен баарыбыздын ойногонубузга 10 жыл болду, бирок эл бизди тааныбайт. Мен жаңы эле келдим. Булдан башкасы. Негизи тамаша ойноп жүргөнүбүзгө 10 жыл болду, бирок эл тааныбайт. Биз ошол убакта Арслан Ибрагимов деген агабыздан КВН школа өткөнбүз. Ошол жактан юмор кантип жазылат, ошонун баарын өткөнбүз. Анан ошонун негизинде эле азыр колдон келишинче жазып жүрөбүз. Эми аябай укмуш эмес, аракет кылып атабыз. Бул команда кантип түзүлүп калды эле? Мен айтып берейин. Бул айтып берет. Бул Дордой командасы 2016-жылы, жок, 2015-жылы мектепте окуп жүргөнүбүздө түзүлгөн. Команданы мен түзгөм. Андан кийин команданын биринчи составынан бери көп состав өзгөрдү. Дагы запаста бир эки оюнчубуз бар, алар үй бүлөлүк шартына байланыштуу келе албай калды, бирок кийинки оюндарда, кудай буюрса. Полный состав болуп келебиз. Ойбай деген командада. Экөөбүз Ойбай деген командада ойночубуз, а булар Дордой деген командада ойночу. Биздин Ойбай командабыз чачырап кеткен үчүн биз чогуу жүрчүбүз да, анткени бири бирибизди мындай түшүнчүбүз да. Булар башка команда болчу, биз башка команда болчубуз. Ошо Биригип калдыңыздар. Түшүнгөн үчүн баарыбыз биригип, лучше бир состав чыгаралы деп, кайра эле Дордой болуп калат. Дордой деп жок, просто эми балким Салымбеков бир нерсе болуп, бизге спонсор болуп калат буюрса. Жакшы, анда бүгүн жакшы сыйлыктар да коюлган, сиздерге жеңишти гана каалайбыз. Бизде дагы орусча юмор суроолору бар. Да ладно, ничего страшного. Вот здесь буду задавать вопросы. Можно на русском нормально говорить. Да, сейчас. Вот вопрос такой. Вы говорили то, что только сегодня, да, пришли с утра, начали готовиться. Но у вас Форс-мажор. Форс-мажорная ситуация, да? Тогда вопрос, а вообще сколько вы готовились? Да. Месяц. Мы готовились месяц. То есть вы месяц готовились и в итоге сегодня все переиграли с утра, потому что, ну, этого человека не было. У вас, значит, другой сценарий был, да? Другой актер тоже был. Нет, нет. Был тот же сценарий, но актер был другим. А, то есть Он заболел. Тот же сценарий, также надо было отыгрывать, да? Но у вас как будто лучше получилось. Да. Нет, нет. Да? Да. Да? Лучше, да, получилось? Нет. Ну, потому что его нету просто. Если бы он выступал, у него лучше было бы, да? Да. Не, я только знаю на русском, да. Жашоо сөздөрү да. Да. Как вы выступили? Да. Да, все отлично. Отлично. Ну, Спасибо. хотел бы вообще спросить у вас, ну, вообще вашу биографию расскажете? Меня зовут Бакытбек Дастан. Я 2000 года. Какого? 2000-го. Не-не, 1900 Нет, нет, нет. 1900. Не, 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 не. 2000 эмес. 2000 год я. 0000, короче. А, серьезно? А, три ноля, да? Да. И у меня В КВН, видимо, жизнь тяжелая, да? Ну, в КВН я на Тамашу играл. И Не жаңылык, и там сериалы снимали. И за кадром я работал много. И актером. Вообще классно, стал. Классно. Ну вы прям хорошо отыгрываете Спасибо, дедушку, я спасибо, прям не спасибо. поверил, что Да? 2000, да, Да? вообще. Байке, байке, хорошо. Скажите что-нибудь. Да-да. Ну, всем удачи. И да-да. Да-да. Все, отлично. Дордой, Да-да. скидка будет? Сколько процентов скидка будет для нас? Если мы скажем вот от команды. Дордой? Не-не-не. Не-не-не, не 100%. Рынок Да, там. ну, конечно. Как Вы же от рынка Дордой, да? Как вы говорите? Уговаривайте. Говоривай. Кандай болот? Выговариваете. Выговаривайте, договаривайте, наговаривайте. Наговаривай. 17%, да, по-моему, 17%. 17% скидка будет, если мы скажем вот от команды Дордой. Барсаңар? Джамиля эже? Ага, все. Какой контейнер? Блин, Рекламируем. мы тоже не знаем, нахуй. Короче, на Дордой пойти, Джунхай, скажем, бежевые костюмы вы продаете, вот такие нам дайте, да? Да. Все, удачи вам тогда. Спасибо! Мужики. Чоң рахмат. Э, мына мен турмушка чыксам, Таластын балдарына турмушка чыгайын деп атам. Неге? Мына Таластын балдары качок десең качок, спортсмен десең спортсмен, анан эң башкысы энеңди эстеп турат го. Нарындын жигиттер деле сопсонун. Чоң кыз, Кудайга ишенесизби? Ишенсеңиз, Кудай үчүн качып коюңузчу, өтүп кетейин. Сен деле өзүң эле качып өтөт окшойт. Нурназир, бул гүл сага. Бакы байке, мындай сахнага чейин эмне чыгып алдыңыз? Эми чыкканга жашындай жакшынакай гүл көтөрбөйт белесиң, эмнеге искусственный гүл көтөрүп алдыңыз? Зато бул солбойт да, түгөлүк. Макул, гүл го солбойт экен, бирок өзүңүз солуп баратсыз го. Ай, мына гүл деген ушундай болот. Э, Аяшка, сиз кимсиз? Э, сен коё турчу. Сахнага чыгышты, кут болсун. Өзүңүздөргө жактыбы, кандай болду? Сонун болду, жакшы эле болду. Өтүп кетсинчи, күтө турабыз. Канча убакыт даярдандыңыздар? Даярданганда кандай кыйынчылыктар болду? Өзгөчө, мисалы, кандай күлкүлүү окуялар болду? 2 ай даярдандык. 2 айдын ичинде даярдана берип, анча мынча шуткаларыбыз өзүбүзгө өтпөй калды. Карап көрсөм, азыр залда да өтпөй калды го. Болду, биз панорамага барбайбыз, панораманы жыйыштырдык деп. Ошол. Келиңиздер анда, кызыктуу болсун. Өзүңүздөрдү сүрөттөп, бир сөз менен, күлкүлүү сөз менен сүрөттөңүздөр. Май токоч. Соска аа деп. Мооларды жейм мен. Молодцы, девчонки, красавицы, вообще классно выступили. А вопрос такой: каково вообще среди пацанов вот выступать? Одни мужчины и вот, ну, женская команда. Как вообще себя чувствовали? Она будет отвечать, у нас русский уже закончился. А давайте вы будете отвечать. Давайте она будет отвечать, давайте так. У меня смертельный номер. Смертельный номер. Смотрим. Что было? Что было задано на дом? Все, я умер. Не, девчонки, реально красавицы, умницы. Желаем вам успехов. Спасибо. Также дерзайте дальше. Вообще, не только все девчонки Кыргызстана, но и мы, пацаны, тоже поддерживаем вас. Спасибо. Ийгилик, успехов, все, удачи. Красавицы, молодцы. Спасибо, и вам тоже. Удачи! Билген сөзүм ушул. Рахмат, рахмат десек деле боло берет да, туурабы? Биз деген кыргыз тилин өнүктүрөлү деп жүрбөйлүбү де. Патриот бас алдыга түшкөн. Достор, менин жанымда азыр Келечек командасы жаңы эле сахнадан келишти. Кандай болду өзүңүздөргө? Копуңуздарга толдубу? Өтө сонун. Бияка узактыңыздар. Чын, биз өзүбүз 50 на 50 чыкканбыз, өтүп кетсек, до конца өтөбүз, болбосо залда уктатабыз деп. Бирок биз ойлогондон да жакшы өтүп берди. Сонун, азыр сүйүнүп турабыз. Канча убакыт даярдандыңыздар? Анан бул команда негизи кантип түзүлүп калды эле? Биздин тарыхыбыз чоң. Биз Тамашоо лигасынан бери бул жерде ар бирибиз премьер лигада бирден бирден командада ойночубуз. Ар бир команданын капитандары биригип, бир Келечек командасы болгонбуз. Анан бүгүнкү оюн тууралуу биз даярдыгыбыз бир айга жакын болду окшойт. Келечек деп аты өзгөчө экен. Анан ушул Келечек командасынын 5 жылдан кийинки келечеги кандай болот, оюңуздар? Ар бириңиздер айта кетиңиздер. Абылайды арыктатуу биздин биринчи эле максат. Звезда? Жок, биздики Уже звезда кылып койдуңуз. 5 жылдан кийин келечек буюрса, залда отуруп калабыз, балдарыбыз менен отуруп алып көрүп. Коюңуздар. Эми жакшы ниет жарым ырыс дейт. Кудайым буюрса, 5 жылдан кийин өзүбүздү Эмил Эсеналиев деп көргүбүз келип турат да. Жакшы. Мен айтып коеюн, мен айтып коеюн. Мен 5 жылдан кийин өзүмдү жана көмүргө карьерге барам, ошону элестетем. Автобус таштайсыңбы? Жакшы, анда мындай кылалы: азыр ар бириңиздер өзүңүздөрдү мындай тамашалуу бир сөз менен, тамашалуу иретте айтып кетиңиздер. Бир сөз менен ар бириңиздер өз өзүнчө айтасыздар. Сизден баштайлы, э? Кринж. Кринж. Кринж беле, краш? Кринж деп маяка карап. А, мейли, краш. А, Кринж. Краш, краш экенсиз. Подарок, атым белек. Подарок. Хлам. Чылк эме, тамада Смал. Серик, эй. Дюймовочка. Сонун тамаша болду. Салам алейкум, мужики, вообще круто выступили. Как вообще у вас настрой? Настрой отлич. Отлично, все круто. Что вообще думаете, какое место получите? Получите ли вообще призовой фонд? 150 тысяч денег? Да. Сегодня мы победим, Кудай буюрса. Мы пытаемся, столько дней подготовки, мы пытались к этому, уже шли к этому очень давно, и надеемся, жюри рассудит нас честно и победит сильнейший. Блин, как депутат перед выборами. На него смотришь, Голосуйте за нас. хочешь проголосовать за него сразу. Келечек номер 5. А вообще сколько готовились? Вот вы говорили, долго готовились. Около месяца. Месяц? А, не ели, не спали. Ну, прикинь, я и не ел. Ну, вот, кроме Он него. спали каждый день, мы не спали. Ясно. Ну, видно, видно. Отдохнувший. Ладно, мужики, что вам, удачи, успехов, все, Келечек. И вам спасибо. Все, спасибо. С каждым вот так вот, как Да, скоро делегация. на финале увидимся. Баягы киносу бар эле го, баягы. Баягычы, Эмил байке, баягы киносу бар эле го, баягы. Эме, бир бала, орусча бала тачка сүрүп, апасын Меккеге алып барган киночу. Эй, ал Эмил байкенин киносу, эй. Экөө доспу? Ооба. А, болду да, эмне кыласың? Так что, жигиттер, ушундай мыкты инсандарды көзү тирүүндө сактап алалы. Туура, туура. Ооба. Жанымда легендарлуу деп да койсом болот, Торнадо командасы. Негизи көптөн бери тамашада ойноп келишет. Чыгышыңыздар менен, жеңилдешиңиздер менен кандайсыздар? Сонун, маанай сонун. Өзүңүздөр жакшысыздарбы? Мыкты, биз ойлогондой жакшы. Көрөрманга рахмат, сонун тосуп алды, мыкты выступать этип алдык, рахмат. Канча убакыт даярдандыңыздар? Даярдануу учурунда кандай окуялар болду? Ошону сурагыла, биринчи эле ошондон сурабайсыңар. Бир күн даярдандык а, тамаша. Биз 2 жумадай даярданганбыз. Аябай даярдансак, эмне болду, айта берейинби? Мына бала эмне кошулуп алды? Тамаша, тамаша. 2 жума даярданганбыз, 2 жума даярдандык. Келсек, сценарий өтпөй калган, бирөө редактурадан өтпөй калды, прям өтпөй калды. Сценарийге икс коюлду. Биз ушундай шокто, анан башынан нөлдөн көтөрүп чыктык 2 күн дегенде десек болот. Натыйжада бүгүнкү оюн, көрсөткөн оюнубуз, мындайча айтканда, бир күндө даяр болгон нерсе бул. Эми мен ойлойм, сиздердин опытыңыздар ал нерсеге жетет деп. Анан бүгүнкү образыңыздар өзгөчө экен, этно стилде. Эгер сиздердин, мисалы, азыр жалаң этно стилде чыгыпсыздар да, этно болгондуктан, командаңыздардын аты кандай болмок эгер? Курак, курак, Сиздин оюңуз? Менин оюмча, Арча болмок, Арча курама команда. Оймок кыздар десең. Ошол эле. Торнадо кыргызча болсо, Тумар деген команда балким, ооба. Эң сонун аталыштар. Сиздерге ийгиликтерди каалайбыз, анан калган көрүүчүлөргө дагы ийгиликтерди каалап кетиңиздер. Силер каалап. Ошол, урматтуу достор, жалпы күлкү күйөрмандары, күлүп эле жүрө бериңиздер, тынчтык, аманчылык болсун. Кайсы Лай ТВга, Улай, Лай ТВга катталыңыздар. Лай эмес, Улай. Сен эле айтчы. Мужики, молодцы, круто выступили. А как вы говорили, вы готовились сколько? 2 недели, но все это не прошло, да? То есть почему? Какие-то были шутки не те? В чем дело? Очень, да, очень, да. Ага, все круто, спасибо. Так, ну вообще, действительно, из-за чего вырезали ваши шутки? Наши шутки были очень крепкие. Как говорят, да? Жесткие. Нет, Да, очень жесткие. 16 плюс. Не. А, еще выше, что ли? Нет. 42 плюс? А. Не, ниже, ниже. 13 плюс, но редакторы сказали, что Посмеялись над очень, судьям. очень жестко. Мы там угорали над жюри. Над Самат Пайке. Они так думали. Ну, Но шутки были Но хорошие. сказали, Самат Пайке обижается. Биринчи суроого жооп бердик. Он обижается над шутками, да? Да, То есть, если над ним смеяться. Да. Ага, над ним не будем смеяться тогда. А так пошлые, ничего там не было. А, ну, не грустно, весело, значит, хорошо. Очень весело. Да. А откуда заказали костюмы? Может, прорекламируете? Кыргыз этно магазин, Чүй 120 120. А, вы вот видео снимали, это... Это реально, да. Это реально, да? Да, То есть вы деньги не заплатили, сказали бартером, да? Ага. Не-не, они плюс нам доплачивают, вот поэтому, да? А Эмиль Асаналиев в курсе, что он потом таргет будет крутить? Очень, очень будет в шоке. Ну, чтобы вы понимали, зрители, они, получается, во время сцены, прям во время выступления взяли, надели колпак, вообще чапан, да, и как бы подарили, и потом попросили снять на видео и сказать адрес, то есть, этого магазина. Вот так вот ребята зарабатывают. То есть, в принципе, если не выиграют, ничего страшного. Там заработали, да, уже свою копеечку. Ну все, мужики, успехов вам. Спасибо. Тоже Все, успехов. давайте, удачи вам. Ийгилик. Поделитесь деньгами, да? Номер есть тот девушки? Менин жанымда азыр драма командасы, театрдын актерлору биринчи азыр сахнадан келишти. Кут болсун, купулуңуздарга толдубу? Ооба, жакшы болду, буюрса. Канча убакыт даярдандыңыздар? 2 ай. 2 айдай болуп калды. Ооба, 2 айдай даярдандык. 1,5 ай, 2 ай тегерегинде. Негизи эле жанагы театр жаатында жүрүп, анан тамашоого келгенде кандай экен бул жак менен айырмачылыктары? Эгемен Клабка келгенде жакшы экен, аябай сонун. Бизге, өзүбүзгө жагып атат. Бияктын школасы башка, башкача, мындай адамдар башкача, мындай сонун болуп атат да, мага аябай жагып атат бизге. Мындайча айтканда, жаңы школаны үйрөнүп атабыз, жигиттер, туурабы? Так, ну, во-первых, успехов вам. Надеюсь, получите первое место, как и хотите. Очень старайтесь. Смотрите, вот в театре выступать — это, да, одно, да, вы как бы выступаете перед людьми, там не нужно их смешить. То есть здесь, в Эгемен Клаб, действительно намного все по-другому, тяжелее. То есть та же сцена вроде бы, но в то же время нужно смешить людей. А вообще какая у вас, то есть есть разница вот выступать в театре и здесь, то есть по ощущениям именно на сцене? Да, конечно, тут у нас, как вы сами сказали, ну, нужно смешить. А в театре мы живем, то есть играем какой-то образ, а тут нужно входить в образ и в то же время быть самим собой, то есть чувствовать зал, когда твоя шутка заходит и когда нет. Вот это самая сложная работа, вот это. Нужно чувствовать, когда заходит, а когда нет, да? То есть шутка, когда Да. А костюмы, а где вы брали костюмы? У вот другой команды, Дордой, у них закупались? Нет. Нам, да, нам сшили. Да. С театра, да? Нет. А, нет, отдельно просто Специально. заказывали? Специально сшили сами под заказ. Ага. А в театре у вас вообще есть гардеробная, где вот, ну, вещи разные ваши есть? Да, конечно, Да? костюмы разных спектаклей. У каждого спектакля своя форма. Оттуда Да. стырить не получилось? Нет. Не сочетается это. А, не сочетается. Да. Ну, не знаю, можно, может, было бы прикольно, типа, вообще в разных костюмах, там, кто-то там бабушка, кто-то там Евгений Онегин, там. Это тоже есть Да, в сценарии. Ну, Ну, мужики, успехов вам. Выше нос, как говорится, ничего страшного. Первое место тоже хорошо. Зачем второе брать? Ладно, все, успехов вам. Я шутить не умею. Өбүшүп көрдүңбү? Жок. Зина, Жорабекти жайына койгун. Жорабек — Зина бузулган кыз, стриптиз барда иштейт. Э, Мадина, мен ошол жерде иштесем, сен ошол жерде бийлейсиң. Э, Зина, көп менин жиниме тийбе. Сенин жиниң эмне болуп калды? Э, эмне болду сага? Кой дейм, Мадина. Э, азыр бир кой дейм. Төртүнчү этажда түртүп ем азыр, э. Кой дейм, мага өтө кыйын болор эме, Мадина. Эмне болду сага? Эмне болду сага? Болду, болду, болду. Мушташпагыла, урушпагыла. Мен эми красавчикмин. Мен үчүн мушташып атасыңар да, урушуп атасыңар, туурабы? Былай урушпагыла. Как вообще настрой? Как? Настрой сонун болду, оюн бүттү. Мощный болду баардыгы. Мощный болду. Негизи 10 баллдын ичинен канчага чыктык деп ойлойсуздар? 10 баллдын ичинен билбейм, бизге Асхат Эрбаев убагында Жорабек деген легенда киши чыкты. Эми биз үчүн легенда, билбейм, сегизинчи, жетинчи. Жакта башка командалар чыгып баратат уже, тартып койсоң. Кой тургула, кой тургула, интервью бүтөйүн да. Сүрөткө түшүп койгула. Калгандар кетип калды бирок. Кой тургула да, дагы бир суроо. Мен Түштүк Америкадан нелегал тасмасын тартып келдим бешинде. Кыйналып, бир 3 күн джетлаг болуп отуруп, анан офиске бардым редакторага. Барсам, Келечек деген команда, кана Келечек, алдыга бир чыгып койсуң, анан. Могулар тамашаларын көргөзсө, ыйлагың келет да. Сен күлбөйсүң, ага настроениең түшөт да мындай. Кыйналып кеттим. Анан мен айттым: «Эй, ушул нерсени жашоого чыгарбайсыңарбы?» — дедим. «Ушул өтпөй аткан нерсени айтпайсыңарбы ачык?» — депчи. Анан карабайсыңар, ошентип канча күндө, бир жуманын ичинде тамашалар жазып отуруп, бүгүн эң мыкты тамаша — Келечек. Лидер командасы жана чыкканда эле биз жеңебиз дегендей кылышкан, ошол нерсе чынында орундалды. Куттуктайбыз, кут болсун. Рахмат чоң. Эң кызыгы, биз эки жолу уттук. Ооба, эки жолу катар. Бизде 150 миңден эки жолу бар. 150 000 сомду эмне кылып коротосуздар, ошону айтып. 75, 75. 25тен бөлүп туруп, каалаганыбызды кылабыз. Айфон алабыз. Эрмек байкенин 10 000 сому бар, ошону унутуп калбайлы. Эрмек байкени издейбиз азыр. Куттуктайбыз анда. Сизге канча берели да? Бизге. Орусча сор, орусча сор, орусча сор. Орусчасы, орусча, орусча. А, все, я здесь, я здесь. Здравствуйте. Здравствуйте. Все, поздравляю, мужики, поздравляю, поздравляю. Да, thank you. Сколько тебе задано на дом? Сколько? Что задано? Сколько нужно денег? Денег, а чё? 300 сомов, нормально, да? Нормально. Трактористов. Блин, ё-моё. Ладно, что, мужики, реально поздравляю. Но вы же не 150 забрали, вы 75, да, Да, забрали? 75, 75. Блин, а кому отдали еще 75? Не знаю я. Кто забрал Где-то здесь был. 75? Где-то здесь был. 150 же должно быть. А, 75. Міне. 75, это Кыздар стендап. А, Они тоже выиграли. Первое место, два команды. Вот, стендап и вот, лидер. Смотрите, настоящие мужики не забыли о девушках, поделились с девушками. Будьте такими. Кыргыз жигиттери, молодцы. Спасибо. Поздравляю. Улай ТВ. ТВлердин ТВси. Бесплатная реклама. Бесплатная реклама. Жок, Улай ТВге бесплатная реклама. А, Улай ТВ бесплатная реклама берип атат. Можно, пожалуйста, на кыргызском? Сураныч, башында эле атылчу элем. Кут болсун жеңишиңиздер, куттуктайбыз чын жүрөктөн. Негизи кыргыз кыздары ушундай Тамашоодо, Эгемен Клабта биринчи орунду алышы, бул чынында өтө чоң сыймык. Куттуктайбыз, келиңиз. Эми кандай сезимдер болуп атат? Сезим күтпөгөн үчүн жана чыккандан кийинчи биз аркага чыгып бир парча ыйлаганбыз кошо кошупчу, нереально эле болуп кетти. Просто суроо жоопто жакшы балл алган экенбиз, аягы өзүбүз күтпөгөн жерден бир болдук. Жана эжекем аябай настроениясы түшкөнсүп кетти эле, бирок чынында азыр жеңишке ээ болуп отурасыздар. Куттуктайбыз дагы бир жолу. Рахмат. Сүйүнүчтүн да көз жашы агып, нервден рас алкыштабыз. Уважаемые зрители Улай ТВ, мы сейчас с вами находимся за кулисами. То есть, кому интересно, как выглядит за кулисами, вот здесь вот команды, оператор снимать. Вот, смотрите, команды. Уже те, кто выступили, уже переживают, не знают, вот, кто получит. Пойдемте поближе, спросим у них, что. Здравствуйте. Вы выступали же, да? Да. Как вообще переживаете? Уже нет. Да? Почему? Не знаю, до выступления были переживания, но сейчас как бы уже подуспокоился, но все же насчет результатов игры есть переживания, да. Ага, а думаете вообще, какая команда выиграет? Не знаю, все достойны, все команды, как вы сами можете заметить, все команды сильные. Ага, сколько вы готовились? С прошлой игры? С прошлой игры? Да, 2 месяца почти уже. А, 2 месяца готовились, да, полностью? То есть вы не работаете? Ну, работаем, но стараемся совмещать. Не спим, так можно сказать. Ну, смотрите, вон там вот удобные эти есть кресла. Может, поспите немного. Я вам потом разбужу, когда будет результат, там на сцену надо будет выходить. Может, я тебе рубашку дам, может, ты выйдешь за меня, я посплю. Так, а Без то я- проблем. Просто я не умею шутить. Да нет, все, просто результаты послушать. Ладно. Ну, а ты тогда, брат, пока поспи. Там. Хорошо. Все, хорошо, я разбужу. Всё, хорошо. Так. Вот, как видите, все переживают здесь, смотрят. Все сонные, как он сказал, вот 2 месяца вот сними его. Он, видимо, засыпает. Парниши 2 месяца готовились. Слава богу. Спать хочется? Чуть-чуть. Чуть-чуть? Да. Я просто слышал, вы 2 месяца не спали, готовились. Или ты безработный? Безработный. А, значит, ты нормально высыпаешься, потом с ними ходишь, готовишься, они работают, и еще и. Да. А, ну все, тогда тебе не буду предлагать спать, я просто твоему команднику попросил, чтобы он там поспал, посоветовал. Все, хорошо. Ждешь? Все. Мейлиңиз, чоң рахмат. А сиз эмне чыккан жоксуз? А, мен аткаруучу эмесмин. Алып баруучумун да. Биз вообще Улай ТВ деген YouTube канал. Ошол жактан көрөсүңөр өзүңөрдү, лайк басып, подписка кылып. Лайч ТВ, да? Лайт. Улай. Улай. Да. Улай ТВ подписка деп айтып койсоңор камерага. Хорошо. Азыр. Улай ТВ подписка. Улай ТВ подписка. Рахмат. Мейлиңиз, сизге ийгилик. Кайсы команданы колдоп келдиңиз? Келечек. Келечек. Келечек командасы бүгүн мыкты Тамашоо наамын алды, сыйлык менен сыйланышты. Куттуктайбыз. Анан башка командаларчы? Кимдин бүгүнкү чыгарылышта кайсы команданын аткаруусу сизге жакты? Келечек и драма. Жакшы. Куттуктайбыз анда. Рахмат. Кандайсыз? А, сиз бул жакка келдиңиз да? Аха. Жактыбы? Жакты аябай. Аха. А, кайсы команда жакты? Дордой. Дордой? Дордой, Торнадо. Торнадо, э? Ага. Эмкиде келесизби? Сөзсүз келем. Ага, хорошо. Сөзүңүздү Улай ТВ YouTube каналынан көрсөңүз болот. Лайк, подписка деп камерага айтып коесузбу? Лайк басыңыздар, подписка болуңуздар, келип туруңуздар Тамашоого. Ар дайым биз сиздер мененбиз. Тамашоо эмес, Эгемен Клаб. Эгемен Клабка. Анан Улай ТВ подписка. Уял. Улай ТВ подписка. Юал. Уял. Уял. Жок, Уял. Улай. Улай. Улай Улай ТВ подписка болуңуздар. Рахмат. Рахмат чоң. Ушуну менен бүгүнкү Эгемен Клабтын тамашоосу соңуна чыкты. Чынында аябай сонун болду. Биз сахна артында дагы, сахнанын алдында дагы туруп, бир сонун сезимдерге бөлөнүп отурдук. Аябай күлдүк. Кесиптеш, сизге кандай болду? Очень круто, реально понравилось. Вообще все команды на отлично сыграли. Вообще круто. Блин, надо чаще посещать такие Кайсы мероприятия. команда? Келечек. Единственное, что я запомнил просто, не, что все команды на отлично сыграли, то есть не было тех, кто слабо играет. Вот тебе, Айтурган, вообще кто понравился? Чынында ар бир команда өзгөчө даярданышкан, тамашоолору дагы сонун, актуалдуу темаларды дагы айтып кетишкен, баардыгы жакты. Анан, албетте, биринчи орунду алган лидер жана Кыздарики команданын өзгөчө кыздарынкинки тамашоолору сонун чыгыптыр. Кыздар бар болсун, куттуктайбыз. Буюрса, кийинки дагы берүүлөрдө жолугабыз. Время 10, свет отключили. Слушаемся. Улай ТВны көрүңүздөр. Все, Улай ТВ, подписка. Давайте, мы домой. Свет өчтү.